Туғандар, ассаламу алейкум. Бүгін біз город Нахабинодобуз туғандар. Біздің қырғыз жерлестер жазып қалды эле, Нургазы біздің сонун коттеджный жанагында эс алып кетчү, сонун біздің месталары бар. Біздің мекендештерге келіп тартып көргөзүп кетсең жакшы болот дегенден келіп қалдық мынакей туғандар. Жилой комплекс Нахабино Country дегенден оң жака буруласыңар дагы туғандар. Москвадан bir пробка мындай средний нарак берак болуп аткан моментте шаардан bir жарым саат плюс-минус 40 мүнөттө келип калат экенсиңер мо эс алуучу жерге. Жанагы повороттон 400 метр жүрөт экенсиңер, ичкери көздөп. Так, мынакей туғандар. Коттеджге келдик. Тегерегинде арчалар, токойлор болуп туғандар. Өтө сонун көрүнөт экен, мын карагыла. Токойго bir 200 метрле бар экен. Бул жагын бир сире айтып деп, бүт тактааны айтып деп түшүндүрөйүн. Жалпы саны бул жерде туғандар 3 үй бар экен. Эки чекесиндеги мол ак, эки этаждуу үйлөр баня, бассейни менен экен. А бул ортодогусу болсо жөн гана ичинде комнаталары бар экен туғандар. Волейбол ойночу жери бар экен. Атайын песок кылып коюптур. Немеси тартылган, сеткасы тартылган туғандар. Сеткасы менен азыр бул домдун ичин бир сире көргөзө кетели. Очок, жанагынтип тамак аш кылуучу жерлерин бүт азыр көргөзөм. А бул жагында болсо күнү сыкмалда дейт, настольный теннис коюп коебуз дейт. Настольный теннис болуп, ичинде атайын жанагынтип жатчу столдорду коюп ушул жерде эс алса болот дейт туғандар. Продукта, тамак аш, наркы беркилериңерди бүт алып келип туғандар. Мынакей бул жакта казан аяк, мангалы бүт бар жогу бар. Айта кетчү нерсе, жакын эле жерде кой саткан жери бар экен туғандар, өздөрүнүн таанышы. Эгерде жанагынтип кой алып, монтип келип неме кылам дей турган болсоңуздар, жакын эле жерден кой алдырып, ушул жерде шашлык кыласыңар, эмне кааласаңыздар кылып жесеңиздер болот экен. Жүрүңүздөр ичкери. Так, жалпы саны бул 2 этаж үйгө 10 адам, наркысына 10 адам батат экен туғандар. Акчасын айта кетсем, будний күндөрү 14 миңден экен, 10 адамга чейин. Выходной күндөрү 17 миңден экен. Бунусу дагы, наркысы дагы. Ичинде бүт баня, бассейни 10 адамга ылайык спальный менен. Мына туғандар, экинчи этажына чыкканда бүт спальнylары, бүт бар жогу бар. Аппаратураларын бир сире көргөзө кетейин. Бул жакта музыкальный аппаратурасы бар, телевизору бар. Мынакей холодильник, газ, стиральный, суу, микроволновка, кыскасы келип, бир-эки сутка эс алып кетебиз десеңиздер, мисалы үчүн коллегалар кыскасы өтө сонун возможность экен тугана. Сонун природада отуруп шашлык-машлыктарды кылып, сонун эс алып кетесиздер. Наркысында бир сыра көргөзө кетейин жүргүлө. Бул жагында кийим үйчү шкафтары, столдары, мынакей бул жагдагы холодильник, газ плита, суу бүт бар жогу бар. А бул жагында болсо тугандар, мынакей бассейнин карагылачы. Вообще сонун экен. Бул жагында парилкасы. Пардан чыгып эле могу бассейнге тикеңиздерден секире бересиздер тугандар. Үстүндөгү спальнylер болсо как обычно тиги жактагыдай эле тугандар. Условиясын көрдүңүздөр тугандар, өтө жакшы. Келип, досторуңуздар менен, коллегалар менен мондай ачык асман природада келип сонун эс алып кетсеңиздер болот тугандар. Кой-поюңуздарды алып алып келип карагылачы, токой, природа, укмуш. Сонун условия кылып коюптур биздикилер. Телефонун адресин видеонун астына жазып коем тугандар. Тем более Москвадан көрдүңүздөр, bir жарым саатта эле келип каласыңар. Потом мондай жерде сонун эс алып кетесиңер. Бүгүн жума күн болуп калды десем, деп бардыгы башын кармап, Нургазы кечке эле жума күндү тарта бересиңби дегендер да болушу керек. Комментарийге да жазып атат. Тугандар, каналга келип карасаңар, понедельник, вторник, среда, любой күнү карасаңыздар, көрсөңүздөр каналда бүт бардыгы бар. Основном ушул выходной күндөрү кызыктуу видеолор болот да. Анан кийин скучно эле жанагынтип эле жөн эле заказ бүтүп отурган күндөрү менен тартып неме кыла берсем, анда окшошпой калат. Ошон үчүн основном көбүнчө выходной күндөрү кызыктуураак болуш үчүн ушундай күндөрдү тартып атам туганда. Анан кийин өзүм деле башка күндөр көп иштегенде деле жанагынтип аракет кылбайм, неге дегенде иштерим менен видеолор монтаждаш керек, башка кылыш керек. Ошоларды понедельник, вторник, среда күндөрдү бүтүрүп алам дагы. Четвериктен баштап уже стабильно таксиде иштегени аракет кылам. Так что айбетпейсиздер. Кайра эле мойкадабыз. Билесиңер тугандар, бул жерде робот мойкада ачылып калган. Биздин райондо, район көп деп көп эле жазып калып атат. Адреси кандай экен, мон жазылган. Онда эмне деп турат? Фармацевтический проезд, дом 3 дейт тугандар. Бурчунда жазылып турат. Ошону терпип келсеңер, анча-мынча 24 саат иштейт, жолдо нары бери өтүп кетип атып жудуруп алсаңыздар болот. Бул жагы 10-дан 10га чейин иштейт.
1000 сомго кузов коврики жудуртам, 2000 сомго комплекс жудуртам. Жумасына 1-2 жолу комплекс, калган күндөрү почти күнүгө эле кузов коврики жудуртам. Ато азыр погода да жаман болуп атат, машина тез эле жаман болуп кетет. Мойканы кылдырабыз, ишти баштайбыз. Көрөлүчү бүгүн да кандай өткөн. Өткөндө холоен болуп, иш өтө жакшы болду эле. Бүгүн эми көрөбүз. Кече чыктым эле, иш бир аз басаңдап калды бирок. Эми элдин баардыгы жана жаңы жылга акча чогултуп, орустар дагы үйдөн чыкпай эле отурат окшойт да. Жыйындыгын тону болуп жууп койду. Кетпеген ишти кылалы. Чек-чек калды. Выходить ты вынимать нас будешь. Звучит неплохо. До свидания. До свидания. Доброй ночи. Доброй ночи. Всего доброго. Уже эле поезд келе башташты. Саат 2-де эле 1800 рубль болду. 10 мүнөттө. Камеранын астына заказ кылышканда ушу жаман жататышат да, штраф алдырып. Мен ушу постоянно айтып жүрсөм деле, жанагы көп сурап калып атышат. Нургазы Москвада жанагы такси боюнча жагдай кандай болуп атат? Навигатор кандай болуп атат? Документация жагы кандай болуп атат дейт. Тогонда документация жагынан 1-2 жаңылыктар кирди. Жаңы жанагындай страховкаларды бир аз жанагынтип рейдтерди күчөтүп койду. Москва эми основном көрүп атасыңар, авария көп болгонунан ушунчалык такси жагына ошон үчүн көбүрөөк рейд кылып атат. Эми булар деле жанагы статистиканы карап турат да. Такси көбүрөөк авария болсо, таксини көбүрөөк карагыла, жанагынтип неме болбосун деген, көп авария болбосун деген маанидечи. Анан кийин навигатор моундай болуп атат тогондо. Катып атат, койт iPhone 15 болсун, койт iPhone 20 болсун, моң карап койгула. Мен азыр шаарда жүрөм. Ленинград канжегинде. GPS-тим монтип аэропорт Шереметьево жака чейин монтип ыргытып жүрүп атат тогондо. Ушуну скриншот кылып калайын. Туруп ошол жактан заказ түшүп калса, жана ат менен окупаса, приоритетти алып койбосун. Чыгып кайра кирсем деле ушинтип калып атат. Мынакей дагы деле Шереметьевода турат. Ушундай проблемалар болуп атат тогондо. Анан кайсы телефон жакшы иштейт, эмне болот деп көп сурап калып атат. Любой эле телефон катып атат тогондо. Эми жанагы тип үйрөнүп калгандар, стажы көптөр, эптеп светофорлорду санап, переулоктарды санап, нар жак бер жак кылып эптеп айласын таап ушинтип иштеп атабыз тогондо. Эми жана көзүң көрүнүп калат экен да. Шаарда айланып жүрө бергенден кийин ошентип эптеп бир амалын таап иштеп атабыз. Анан кийин жаңы чыкканда действительно кыйналып атат тогондо. Адашып, наркы берки болуп, низкий оценка алып. Бирок орустар деле жаман эмес. Эгерде адашып кетип, наркы берки алып калсаң, жолдорун көрсөтүп деле жанагынтип таап барган күндөр болуп атат тогондор. Орустар деле өздөрү түшүнүп калды. Навигатор ушундай болуп атат, мынтип катып атат десе, байкуш орустар деле түшүнүп, ооба деп өздөрү көрсөтүп жете турган жерине жетип алып атат. Ушундай түнкү саат 3 болуп калды. Түнкү саат 3, 5 заказ кылдым, 7,5 миң акча болду. 12-ге чейин бир заказ кылган экен. 8-9 миңге жакын акча иштеп коюпмун. Бирок иш дагы токтоп калды. Ничего, күтүп турабыз.
дальше болуп калар. Навигатор ордуна келсинчи. Baktım barı çaldan Keçki duman Keçki duman Kaldırdın go Çürüğümde Yalan arman Eski tüssü ötkün gündөгü mahabat Жүрөгөр учсыздай каттуу ал кагылат Кечирип кой мени жаным эй ардагым Билем бир күн башка сага жолугарым Кечки туман Махабаттын бары жалган Кечки туман Kaldırdın o Yüreğimde Yalan arman Түнү геолокацияны күтүп жата берип, өзүм да геолокациям чыгып калып турган. Саат 11ге чейин уктап коюптун го машинеде. Машинең удобный болсо да ушунусу жаман экен, аркасына өтө калып эле чарчаганда жата калып. Туу ята деп. Эми секин бет чайкап жуунуп ичине таранып чыгалдагандан кийин дальше ишти кылалы. Геолокация ордуна келип калыптыр бурайда. Заказ күтүү олтурсам Шереметовага заказ түшүп калды эле. Ёлки, түшүп эле кайра атмен болуп калды да. Ладно, эми саат 12 болуп калды, күтө турабыз. Анан кийин могул видеодон пайдаланып бир жакшы бир нерсе айта кетейин дедим эле туугандар. Кечээ күнү биздин группаларга YouTubeга чейин чыгып кетти. Бир кыргыз бала жанагы биздин өзбек туугандардын чайканасына барып туугандар жанагы интип мынакей дагы эле жүрөт. Чайкана Зилола деп барсак көргөндүрсүңөр өзүңөр деле. Барсак жанагы интип только наличка деп бизге жанагы интип грубит этти, ана мына деп атат туугандар. Эми болбогон эле жанагы 300-400 рубль үчүн жанагы интип видеого тартып, жанагы интип аброюн ачып, жанагындай жердечи кылган менимче туура эмес да, ачык элечи. Андан башка чайканаларга баргыла. Обслуживаниясы жакшы чайкана десеңер, чайкана номер 1-ге баргыла. Мынакей мисалы үчүн нормальный обслуживание, бүт бар жогу жакшы десеңер эми ар бир нерсенин өзүнүн деңгээли бар, өзүнүн уровню бар дегендейчи. Өзүбүз анан арзан жанагындай деп барабыз, анан кийин только наличка деп ошо окшогон обслуживаниялары бир аз не то болсо, анан мынтип чыгып алып сүйлөнүп тартып чыкканыбыз жакшы эмес да туугандар. Бул жерде эмнени айткым келди? Бул жерде просто жанагы интип улут аралуу жанагындай жаңжал чыгып, конфликт чыгып кетпесин деген гана жакшы ой максатта да туугандар. Андайлар токтоткула, баргыла лучше. Москвада эмне көп чайкана көп, чайкананын ушунча түрү көп. Жакпайбы сразу эле башка чайканага барып смело курсаңар, тойгозуп алсаңар болот да. Муштундай болгон курсактын айынан жанагы интип бирөө менен эл аралуу жанагындай неме чыгарып, эртең алар мисалы үчүн алар чыгып алып биздин кыргыздардын дагы ошондой жанагы интип без наличка кылган же болбосо только наличка деген чайканаларга барып алып, мынакей кыргыздардыкы деле ошондой экен го деп ал жерге барганда анан жаңжал чыгып, анан кийин өзбек кыргыз болуп мушташа кетип, жанагы интип атышып кетип деген жанагындай конфликт чыга турган болсо, бул өзүбүзгө эле минус да Москвада жүргөндөчү туугандар. Ошон үчүн лучше андай кылбай эле койгула. Өтө жакшы эмес иш болуп тур, ачык элечи. Лучше башка чайканаларга барып, жакшы чайканаларга барып чай ичип, неме кылып койгула. Жакпайбы, пожалуйста, башка жакта эле ичкиле. Антип конфликт чыгарып, мындай неме кылып, вообще туура эмес го дейм да, ачык эле да. Ошол жерге барып, мисалы үчүн эми менттер басып, жанагы интип дагы бир нерсе боло турган болсо, ошол жерде ызылдашып атканда, ал жерде мисалы үчүн эми чайканадан башка уборщица болуп иштеген бар, кыргыз кыздар мисалы үчүн көп өзбек чайканаларга барсаң, почти бүт эле биздин өзүбүздүн кыргыз кыздар, өзүнүн кыргыз балдар официант болуп иштейт да. Ошолардын эле мисалы үчүн иши жок калтырып, жана дагы бир нерсе болуп, ошого окшогон нерсеге мындайча айтканда кошумчаңарды кошуп калышыңар мүмкүн да туугандар. Ынтымакка келели дагы курсактын айынан урушуп талашпастан туугандар. Өтөн жерде тынч жүрөлү. Мен айтар сөзүм ошол. Нургазы элге айтып койчу, жанагындай кылбасын деп көп балдар жазып калды.
ынтымакка келели туугандар, чын курсактын айынан урушпай. Жанагынтип неме болуп калса деле, укпай калсаңар же айтпай калса деле мындай бири-бирибизге кичине кечиримдүү болуп, кичине тамактын айынан урушпастан бопту деле акчасын снимать этип келип берип койгула дагы. Башка кийинкисинде башка жакка бара бергиле. Анда жерлер өздөрү эле мындай убакты менен жанагы обслуживаниясы жакпаган жерлер адамдар терилип эле ал жерге уже мындай адам созуюп эч ким барбай калат. Ушундай. Иш өтө эле слабый болуп атат, хоть выходной күндөр болсо деле. Кечинде чыккан бойдон где-то бир 12 миң, жок 13 миң. 13 миңге иштепмин. Өтө слабый. Анан кийин дагы бир биздин көрүүчүлөрдөн сурай кетейин дедим эле. Эгерде кимде-ким Виллиде иштеп, тестинен өтүп, ушинтип бир аракет кылып иштеп жүргөн балдар болсо, бир-эки советиңерди берип, комментарийге болсо жазып койсоңор өтө сонун болот эле. Эмнеге дегенде дополнительный Виллини дагы өтүп көрсөм деп атам, бирок көп эле айтып атат. Славянский внешность болсо лучше, Нургазы лучше не старайся деп койду, көп орустардан сурасам. Кээбеклер айтат, азыр водитель өтө жок, аз дейт, өтө аз калган дейт. Ала берет, тем более В-класс өтө жанагындай В-класска Виллиде спрос көп деп атат туугандар. Ошо кандай дейсиздер? Бир аракет кылып бирок Виллинин мондай немеге болгон требованность өтө күчтүү экен, бүт соответствовать этип, как положено кийимдериң, наркы беркилериң как положено ушундай болуш керек экен. Бир эле кол менен ал жерден блокировка кылып калышың толук мүмкүн экен туугандар. Андыктан бир суранып кетет элем, ошентип жазып койсоңор өтө сонун болот эле. Аракет кылып көрөйүн, Виллиге дагы 2 агрегат кылып алып иштесем, биринен болбосо биринен бир аз иштеп турганы жакшы эле. А то уже машиненин уже платеж келип атат. Аны муну дегиче эле 18-20 келип калып атат. Билесиңер, 2 машинеге платеж төлөйм. Так что ушундай туугандар. Иш өтө слабый. Балким бир аз кар жасайын башталып кетер. Жакшы ниет кылып тура берели. Эми күндө көрүшкөнчө туугандар, анда сак саламат болгула.